Чебер инсандар, эжелер, карындаштар, мындай сайма, жер төшөк, эт төшөк, жөлөнгүч жана башка төшөктөрдөн мындай азыркы учурда бренд, тренд болуп аткан төшөктөрдү чыгартам десеңиздер, мындай сайманы өзүнчө десеңиздер, өзүнчө чыгарып беребиз. Даяр десеңиз, даярын алсаңыз болот, өзүнчө десеңиз, өзүнчө заказ берсеңиздер да болот. Анан кийин мындай алып туруп сайманы да заказ берсеңиздер, кудай буюрса, мына мынакей жер төшөк, эт төшөк, жөлөнгүчтөргө чыгарганы азыркы учурда сепке деп кошулуп аткан сайма жер төшөктөрүбүз. Мына бамбук, бамбукка сайылган мына боз түстөгү оттенок. Мындай сайманын, саймага, мисалы, бамбуктардын расцветкаларынан заказ берсеңиздер, мындай бамбуктун 100-150дөй расцветкасы бар. Заказ берсеңиздер, мына бамбуктун негизги түсүн жана андан кийин мындай бамбуктун цветтерин заказ берип тандасаңыздар, канчалык өлчөмдө болсо, ошого карап мына бамбуктун түсүн, мына жигин өзгөртүп чыгарып беребиз. Жер төшөк, эт төшөк, көрпө сиздерге эмне, кандай келсе айтсаңыздар, ошого карап эсептеп беребиз. Сиздерге макул келсе, ошого карап чыгарып беребиз. Азыр мына стандарт 3 метр, 3 метр, 1 метрдин ичинде 18 катар болот, 18 катар. Ошондо мынада 54 метр бар 3 метрдин ичинде. Мунун ичинен эмне чыгат десеңиздер, бир комплект төрт төшөк, 12 жөлөнгүч, эт төшөк, жүк балыш, көрпөлөргө чыгарсаңыздар болот. Мындай айтканда, бир комплектке карап, кыздын себине же үйүңүзгө чыгарсаңыз болот. Мунун баасы канча десеңиздер, мына 1 метри эни 15 сантиметр, мына жагы 1 метр 15 сантиметр болгон баасы бамбуктуку 100 сомдон. 1 метр алсаңыз, 18 катар, 100 сомдон 1800 болот. Ал эми мына 3 метр 54 метри 100 сомдон 5400 болот. Карап көрүп заказ бере бересиздер. 1000 курак сайман бүтүрө турган бүтүндөй материалдар бар, метраж, рулон, кандай түрү болсо, сиздер ыңгайыңызга карап ала бериңиздер, алсаңыздар болот. Алыңыздар, жакшылыктарга, тойлорго иштетиңиздер.